Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу замандаштар. Борикер мээримдүү Аллах Тааланын аты менен баштайбыз. Ушул күнгө жеткен Кудайга шүгүрлөрдү айтабыз. Жана сүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттарды айтабыз. Күнүңүздөр берекелүү болсун. Урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман бир туугандар. Бүгүн сиздер менен биз оорулар жөнүндө сөз кылабыз. Бул өтө чоң тема. Ошондой болсо дагы жан дүйнөсү ооругандар андан көп, шыпа издегендер мындан көп. Негизи биздин динибиз шарият талим бүгүн жооп берет, Кудай буйрса. Ошол биздин суроолорубузга, жалпы элден келген суроолорго жооп берүү үчүн жеке ишкер, дин таануучу агабыз, бир тууганыбыз Талайбек Кадыров ага. Кош келдиңиз. Кош болдук. Анда мынакей урматтуу бир туугандар, суроолор болсо, сунуштар болсо да берсеңиздер болот. Жалпы эле оорулар деген эмне? Эмне үчүн ооруну рахмат деп айтышат Талайга? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. Негизи оору деген буну Аллахтын рахматы деп айтылат да. Анан бирок сыртынан караганда оору кыйналат адам, бир жери ооруйт, капаланат, депрессия болот. Ошол кезде Аллах Таала бизден эмнени каалайт? Жана Курандын бир сырынын бирөөсү бул адамга сороту берет экен да. Акылмандуулугун түшүндүрөт. Оору эмне экенин, оорунун акыйкатын жана оору аркылуу адамды ойготот дейт. Эми биз ушул тууралуу азыр Курандан бир аят окуйлу. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва башири собирин аллазина иза асабатхум мусибатун қалу инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. والذين هو يطعموني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين деген садақаллахул азим Курандын аяттары бар да. Ва башири собирин деп Аллах Таала өзү айтып атат. Сабырдууларга сүйүнчүлөгүлө дейт. Сабырдууларга сүйүнчүлөгүлө дейт. Сабырдууларды сүйүнчүлөгүлө. Алар ооруп калган кезде, кыйналып калган кезде айтышат, чындыгында биз Аллахтан келдик жана Аллахка кайтабыз. Биз ооруп калган кезде бизди айыктырат, биз ачка болуп калган кезде бизди ичирип, тойгузуп жедирет дейт. Эми Аллах Таала айтып атат, кыйынчылык учурга түшкөн кезде сүйүнчүлөгүлө дейт да. Сүйүнчүлөгүлө дейт. Демек биз кыйналган кезде эмне үчүн мен эле ооруп калдым? Эмне үчүн мен ооруй берем? Мага тиги оору жугузду, же болбосо ушундай болду, тигиндей болду. Аллах мени гана көрүп калыптырбы деген бул өтө начар сөздөрдү сүйлөгөн инсандар көп да бизде. Эми ушуну Аллах Таала эмне кылып атат? Аалымдар аркылуу бизге түшүндүрүп берип атат. Ооруп калган кезде дейт, айтып атат да, сенин ооруң дейт, сенин материалдык ооруң сен үчүн оору эмес, балким сен үчүн ал бир дары дейт. Дары дейт. Бул рахмат дейт да. Эмнеге дегенде бул эң баалуу нерсе инсанда бул өмүр да, өмүр. Ошол өмүрдү убакытты эң чоң бир аманат кылып берген экен да бизге. Анан ооруп калган кезде инсан эмне кылат экен? Ошо өмүрүнүн баркын биле баштайт экен. Ошо өмүр мөмөсү бербесе, убакытсы бекер текке кетет экен да. Анан именно адам ооруп калган кезде Аллахка жалбарат дейт. Бул ибадаттай деп айтышат да. Мисалы, ибадаттын эки түрү бар дейт. Бирөөсү бизге аныкталган ибадат, намаз, орозо, зекет, хадж, ошондой ибадаттар бар. Жана аныкталбаган ибадаттар бар дейт. Неустановленное поклонение деп коет. Булар эмне? Булар адам кыйынчылыкка түшкөндө, ооруп калган кезде, ушундай оор бир абалга түшкөндө адам өзүнүн алсыздыгын сезет дейт. Алсыздыгын, күчсүздүгүн сезет дейт. Ошол алсыздыгын сезген учурда дейт, чын жүрөктөн Аллахка жалбарат дейт. Я Аллахым, мага шифа бер дейт экен. Чын ниеттен, чын ыхластан. Бул дейт риясыз бир ибадатка душар болот дейт. Риясыз. Рия деген билесиздер. Эл көрсүн, кожо көрсүн, мени мактасын, бирөө байкасын дейт, бирок ооруп калган кезде андай нерсе жок дейт да. Анан жалгарап Аллах Тааладан шифа сурайт да. Ошол кезде күнөөлөр кечирилип, ар бир мүнөт оорусу дейт, 1 саат ибадат өкүмүнө жазылат дейт да.
кээ бир камил инсандар дейт, жетишкен инсандар, муташакир инсандар дейт, шүгүр айткан инсандардын дейт 1 мүнөт оорусу 1 күн ибадат деп жазылган риваяттарда бар дейт да. Муну жана алымдар, аулиялар көргөн экен да. Эми ошондой сенин кыска өмүрүңдү дейт 24 сааттык 1 күнүңдү дейт ушунча сооп туруп айланта турса дейт. Жана сени ойготуп сага мөмөлөрдү берсе дейт. Ооруну биз начар, оору жаман деп айта албайбыз да. Ооруну ошол үчүн биз Аллахтын рахматы деп билебиз да. Бул бир жагы. Экинчи жагы бар. Мисал үчүн Аллах Таала адам мисалы уктап жаткан адам болсо, мисалы бала кезде школго барайын десең, апаң келип ойготот го сени. Ооба. Ошол кезде балам тур дейт, сен ойгонго чейин сени ойготот да. Эмне үчүн балам окусун, илим алсын, ойгонсун, Кечикпесин. Кечикпесин дейт да. Ошол сыяктуу мисалы инсан уктап жаткан инсандар бар да. Бул уктап жаткан инсандар кимдер дейт? Уктап жаткан инсандар булар Аллахты тааныбаган, ахиретти ойлонбогон, пайгамбарыбызды билбеген, Куранды тааныбаган, бул дүйнөгө эмне үчүн келишин билбеген, эмне максатта жаратылганын билбеген инсан мындай тирүү басып жүргөнү менен уйкуда деп айтылат да. Муну да кайдыгерлик деп айтылат. Оору келген кезде эмне кылат экен? Инсан дейт. Сен түбөлүктүү эмессиң деп айтат. Сен жаратканыңды ойлон дейт экен. Кабырга түшкөнүңдү бил дейт экен. Сени жараткан инсан, жараткан Аллахты дейт тааны дейт экен. Деп адамды ойготот экен да. Анан адам ойгонуп кетет экен да. Ден соолук болсо эмне дейт? Ден соолук бул дүйнөнү сулуу көрсөтөт дейт. Бул дүйнөнү сүйдүрөт дейт. Сенин жүздөгөн пландарың бар. Ошонун баарын ишке ашам деп чуркап баштайт экенсиң. Намазыңды таштайт экенсиң. Кабырды ойлонгоң келбейт экен. Өлүмдү ойлонгоң келбейт экен. Демек эмне? Сен бир балеге кетип баратканыңды сезбей калат экенсиң да. Анан эмне болот? Ошол кезде адам ооруп калган кезде Аллах Таала сени ошол оору аркылуу алсыздыгыңды, күчсүздүгүңдү билгизип туруп, чыныгы максатыңды билгизип туруп, көзүңдү ачат экен да. Эми ошол сенин көзүңдү ачып аткан ооруга сен кантип Аллахтын рахматы, кантип Аллахтын ихсаны деп айта албайсың. Карабайсызбы? Мындай элементарный эле нерселер да. Же болбосо бир кой башка коштан огородуна кирип баратса, койлоруңчу. Же бир баткакка кирип баратса, же болбосо бир сазга кирип баратса, ээси эмне кылат? Таш ыргытат да. Коройт. Ал койлор түшүнөт, мен бирөө кооруп аткан, мен жөнүндө ойлоп аткан, мени сактайм деп аракет кылып аткан бирөө бар экен. Кой деп кайра эмне? Сүйүнүп, бери баш тартат да. Же болбосо кичинекей балдар сууга ойноп, баткакка ойноп атса, апасы келип эмне кылат? Колго чабат. Койгула ооруйсуңар. Туурабы? Ошо чапканы апасы жаман көргөндүгүнөн же жек көргөндүгүнөн эмес. Именно жакшы көргөн. Балким сүйгөндүгүнөн ошо балам ооруп калбасын деп эмне кылат? Тартат да. Колго чабат. Ошону мээримдүүлүк токаты деп коет да. Шапалак. Демек биз ооруп калган кезде биз арызданбай, депрессияга түшпөй, ооруп калган кезде биз ойлонушубуз керек. Сабыр кылышыбыз керек. Демек бул оору дагы Аллахтын нематы, жакшылыгы. Аллахтын нематы. Бул шек күмөнсүз да. Бул жөнүндө дагы азыр айтып, окуп дагы түшүнөбүз да бул нерсени. Жакшы. Анан ошол оору күнөөлөрдүн кечиришине кандай себеп болот? Оорулар же болбосо. Эми ар кандай оорулар көп. Азыр тилекке каршы баягы ооруканага барсаң эле, бүт эле адам ооруп аткандай сезилет. Аптекага барсаң бардык эле ошол ооруп аткандай сезилет. Анан өзүнүн мындай алдын алуу же болбосо балким оору келип калды адамга, туугандарыбызга. Сиз айткандай ошол буда Кудайдын бир жакшылыгы бар экен деп кабыл алыш керек экен да. Ооба, анткени биз инсандар пайгамбарлардан башка
бүт инсандар күнөөкөр болот да. Күнөө кылабыз. Билип кылган күнөөлөр, билбей кылган күнөөлөр бар. Эми ошолор күнөөлөрдүн да кечирилиш Аллах Таала берген бизге шанстар бар экен да. Мисалы хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне дейт? Бышып калган мөмөлүү даракты силкисең канчалык бышкан мөмөлөр түшсө дейт. Ооруп аткан адам титиреп ооруп калган, температурасы көтөрүлүп калса, канчалык титирейт го, ошончолук күнөөлөрү кечирилет дейт. Самын кандай кирлерди кетирсе, ооруда адамдын күнөөлөрүн ошончолук кетирет дейт. Бул хадис пайгамбарыбыз кыска айткан экен, эми буну биз азыр мындай тавил кылып ой жүгүртсөк, бул нерседен көп акыйкат чыгат экен да. Мисалы, оору өзү адамды эмне кылат? Алсыздык менен күчсүздүктү сездирет да. Ошол Аллахтан келген оору сездирген үчүн адам эмне кылат? Адам дуа кылып баштайт да. Аллахым, мага шифа бер. Чын дилден, ооба. Тобо эшиги ачылат да. Тобо эшиги ачылды деген эмне? Адам уже ойгонуп, Кудайым, оору сенден келди, мага шифасын бер дейт да. Мисалы, адам ачка кезде эмне кылат? ырызкы издейт. Рызкы издейт. Рызкы берүүчү Аллахым, бизге рызкы бер дейт, туурабы? Ооба. Ооруп калган кезде дагы я шафи Аллах, Шифасын издейт. шифасын бер деп сурайт экен. Бул терс жак менен көп нерсе билинет экен да жашоодо. Мисалы, суук болбосо, жылуулуктун баркын сезбейбиз. Адам суу сабаса, суунун да баркын билбейбиз. Биз орозодо кандай суунун баркын, нандын баркын билген сыяктуу, ооруп аткан кезде дагы ден соолуктун баркын билет экенбиз да. Мисалы, сиз эч бир оорубасаңыз, сизден бирөө келип, ден соолугуң кандай десе, эмне деп жооп бересиз? Ден соолук деген эмне дейсиң да? Анткени ооруган эмессиң да. Демек, ден соолуктун баркын, ар бир дем алганыңдын баркын, жүрөгүңдүн согуп аткандын баркын, басып жүрүп мындай ошол жакшы болгон бир маанайыңдын баркын сен оору аркылуу да көп нерсени түшүнөт экенсиң. Талайга ушулер бир маселе. Башка улуттарда билбейм. Бизде бир ушул кыргыздарда бир ушундай бир адатпы же салтпы же бул да бир биздин азыркы темабызга ылайык мындай ооруп жатса деле, өзү тура албайт жатса деле, Кудайга шүгүр деп жооп берет да, кандайсың десечи. Биз жакта да ошентип көп жооп берет да. Шүгүр деген жакшы. Шүгүр кылат, Кудайга шүгүр, ооруп атса деле. Ооруп атса деле. Анткени шүгүр, бир нерсеге шүгүр кылбасаң, ал кетет дейт да. Бир ниматка шүгүр айтылбаса кетет. Шүгүр деген жакшы. Анан биздики тобо дегенди дагы шүгүр деп кабыл кылышат да көбү. Анан негизи шүгүр дегенди ошо билиш үчүн Аллах Таала рызык аркылуу, оору аркылуу көп мындай Алла Таала өзүнүн кээ бир мындай адамга абалдарды бериши менен ошол нерсени бизге үйрөтөт экен да. Мисалы, биздин дене Аллах Таала бир башкача бир түрдө жараткан да. Ошол дененин зекетин, дененин шүгүрүн биз түшүнбөйт экенбиз да. Мисалы үчүн биз арызданганга, шүгүрсүздүк айтканга биздин акыбыз жок да. Мисалы, бир мисал келтирели, мен окуган китептерде ошо мисалды айтат. Бир бай уста дейт. Бир костюм тигиптир дейт да. Ошол костюмду өзүнүн санаатын, өзүнүн мындай чеберчилигин көрсөткүсү келет да. Анан бир адамды жалдайт экен да. Сен модель болуп бер, мен сага $100 төлөйүн, мисалы бир канча сом төлөйүн, сен ошону кийип бер дейт да. Анан кийип 1 саат болобу, 2 саат болобу, мен ошол нерсени костюмдун үстүндө иштеп дагы оңдоюн дейт да. Анан макул деп экөө сүйлөшөт. Бул да бир договор да. Сүйлөшкөндөн кийин
Айтат отур дейт, тур дейт, кээ бир жерин кыскартат, кээ бир жерин узартат. Ошол кезде тиги киши айтса, мага жарашып турган костюмга сен эмне тийишип атасың? Мени отур, тур деп десе. мени отур, тур, жат, же болбосо кээ бир жерлерин кесип атасың, кыскартып атасың. Сен мага зулум кылып атасың. Акысыздык кылып атасың деп айтканга укугу барбы? Укугу жок да. Туурабы? Эгер эми бизге азыр биздин абалды көрөлү да. Аллах Таала бизге көз берди, кулак берди, жүрөк берди, руханий рух берди, өтө көп кыял, сезимдерди берди да. Анан ошолорду кээде бөйрөгүңдө ортуп коет, кээде белиңдө ортуп коет, кээде көзүң, кулагың ооруйт да. Ошол кезде Аллах Таала өзүнүн таанытыш үчүн, өзүнүн сулуулугун көрсөтүш үчүн, ошо ар бир нерсенин баркын билгизиш үчүн жана шүгүр айттырыш үчүн бизди ар кандай абалдарга киргизет экен да. Биз айта алабызбы, сен эмне үчүн бизди мындай оорутуп атасың? Эмне үчүн мен мындай бөйрөгүм ооруп калды, эмне үчүн башым ооруп калды деп айта албайбыз да. Акыбыз дагы жок. Демек Аллах Таала биз ушундай коркуп аткан же ооруп аткан кезде биз билишибиз керек, Аллах Таала бизди эмне кылып атат, бизди тарбиялап атат, өзүн таанытып атат, дуа кылдырып атат дейт. Анткени силердин дуаңар болбосо, силердин эмне пайдаңар бар деп аяттын мааниси да. Карабайсызбы? Жакшы, анан бизде да ушу элден келген суроолор өтө көп болуп атат. Улам берүүгө аракет кылалы. Кээ бир оорулар ушул руханий шахид даражасына чыгарабы деген суроо келип атат. Бул кандай оорулар болушу мүмкүн? Эми бул кээ бир оорулар бар экен. Бул оорулар мисалы аял киши төрөгөндөн кийин төрөп аткан учурда өтүп кетсе дейт. Төрөгөндөн 40 күндүн ичинде өтүп кетсе дейт. Шахид даражасы берилет, руханий шахиддик даража берилет дейт. Чөгүп кетсе дейт. Сууга. Дубал басып калса дейт. Рак болсо дейт. Жана ичи ооруп кетет. Рак оорулар менен көп бизде. Ошондойлор аябай көп. Анан жана жугуштуу оору, чума дейт да. Эпидемия да бул деле. Мунга мисалы коронавирусту киргизсе болобу, болбойбу, кирет болуш керек да. Анткени адамдар коркот, паника болот. Кээ бир жерлер жабылат. Мисалы ооруп аткан сен бир мисалы үчүн көлдө болсоң, көлдө эч ким оорубаса, Бишкекке барбашың керек да. Сыртка чыкпагыла дейт ал жерде. Бишкектегилер көлгө барбаш керек. Ошондой нерсе болду, значит эпидемия, бул жугуштуу оору болгон үчүн ошондой нерселерге душар болгон инсан дейт. Руханий даражасы шахиддик даража берилет дейт. Бул да бир шанс да. Эмнеге дегенде, Аллах Таала эч качан кулунун акысын жебейт. Кыйналат, ошол кездерде аябай оор болот да. Ошо кыйналган учурда Аллах Таала ушундай сооп берет дейт. Ал ооруп аткан канча кыйналса, 1 жыл кыйналабы, жарым жыл кыйналабы, 5 күн кыйналабы, же 1 күн катуу кыйналабы, ошонун акысын ушундай берет дейт, сыйлыгын. Кыйналганын унутуп калат дейт. Аллах мээримдүү да. Анан айтышат да, Аллах эң сүйүктүү пендеге оору берет дейт да. Жакшы көргөн пендесине, колуна. Ооба. Анткени бир хадис бар. Ашадун насу вала анбияи ва сумма аулияи ал-амсалу фал-амсал дейт. Эң башта эмне? Эң көп кыйынчылык, машакат чеккендер булар дейт. Инсандын эң күчтүүлөрү, эң жетишкендери дейт. Башта Аюб алейхиссалам мисалы көп ооруган, анан көп авлия, асфиялар, алымдар, олиялардын баары ооруп көп ооруган да. Эми бул ооруда көп жакшы маанилер, сырлар болбогондо Аллах Таала эң сүйүктүү пенделерине бул ооруну бербейт эле дейт. Эми биз бияктан ойлонушубуз керек да, ооруп калсаң,
Эми буларга берген мен оорусам эмне, мен буларды сүйгөн, значит мени да жакшы көрөт Аллахым деп, биз ошол нерсени да ойлонушубуз керек да, көрдүңүзбү? А биздики терс, мышлениябыз терс да. Тескерисинче. Эмне үчүн мен эле ооруйм деген башталып. Вот, бул нерселерди биз оңдошубуз керек да, өзүбүздүн сознанияда. Бул жагы бар. Ошол чоң кишилер ооруса, же болбосо мындай бизде кээде мындай угуп калабыз, мисалы жанагы ушул балам ооруганча же неберем ооруганча мен оорусам болмок деп мындай адамдар болот да, ата энеси же башкасы. Демек, будан биз кандай сабак алсак болот? Демек, Аллахтын бул бир сыноосу, бир жакшылык, неимат деп билсек, билиш керекпи кандай? Негизи Кур'анда айтып атпайбы? Алладина иза асобатхум. Бул негизи берилет да оору. Жазылган тагдырына. Бул Аллахтан берилет. Аллах адашпайт. Кимге беришти Аллах билет. Ошондой сыяктуу биз айта албайбыз, бизге берсе болмок. Ооба, ата эне мээримдүү болот. Ата эне баласы үчүн жанын берет. Жанын берет деген ошол жанкечтүүлүгүн көрсөтөт да. Эми ошол кезде берилип аткан кезде баланын өзүнүн бир тагдырында оору бар да. Оору мисалы үчүн биз жана айттык, бул кафарату зунуп деп айтылат. Күнөөлөрдүн кечирилиши. Мисалы сиз менен биз ооруп калсак, биз билишибиз керек, Аллах Таала биздин күнөөлөрдү кечирип атат. Биз бир нерсе кылдык, Аллах Таала бизди бир нерседен ойготуп, бизди эмне кылып атат? Өз жагына тартып атат. Кичинекей балдар тууралуу ооруп калса, кичинекей балдар бул масум деп коет да. Кичинекей балдар күнөөсүз да. Периште деп коебуз го. Алар балакатка жеткиче масум болуп эсептелет. Күнөөсү жок. Анткени акылы да толо элек, бир күнөөнү мындай ойлонуп туруп, мен ушу күнөө кылам дебейт да. Билип туруп кыла турган нерселерди да болбойт. Демек, кичинекей балдарга ооруп түшүп калганда, китептерде айтат. Бул дейт, алдын ала бала чоңоюп, алдын ала келечекте өтө көп проблема күтөт дейт да. Ошол проблемаларды жеңиш үчүн бул бир алдын ала берилген бир жана вакцинация деп коет го, ошол сыяктуу болгон бир эме дейт. Балага бериле турган характери бекем болуш үчүн жана келе турган проблемаларды жеңиш үчүн Аллах Таала оору берип, баланы күчтөнтөт дейт. Тескерисинче. Ооба, психологически даярдайт. Морально даярдайт. Анча-мынча кыйналган нерселер аркылуу бала уже өсөт, чоңоёт да. Ошондой болот. Жакшы, ана бизде ошол эмдөө боюнча дагы көп маселелер бар. Кээ бир адамдар эмдетпейт. Мусулмандар өзгөчө. Алардын да далилдери бар. Ушуга бир токтолсоңуз, эмдөө боюнча эмдеш керек, эмне алыш керек? Эми мен өзүм врач эмесмин, бирок атам врач да. Мен дагы өзүм изилдеп көргөм бир жылдары, 2009-2010 жылдары изилдегем. Бул өзү эмдөө дегендин максаты адам алдын ала оорусун, кийин тяжелый формасы менен оорубасын деген сөз да. Эмне деген ошо вакцинация деп мен билгеним боюнча бул бир мисалы үчүн уйга испытание кылып ошонун немелерин алып, кайра бактерияларды жана вирустардычы ошолор мертвый болот экен, анан живой болот экен, анан полумертвый деп коет экен. Ошолорду алып, анан балага, кичинекей балдарга в основном өзүнүн сеткасы бар экен, убакыт менен сайган. Ошентип сайганда бала легкая формой, кичинекей баягы жеңил эмеси менен, оору менен ооруйт экен да. Эми ошол ооруган кезде ал иммунитет пайда болот дешет да. Эми бул адамдардын койгон эмеси да. Бунун артында чоң бизнес болушу мүмкүн. Бунун артында мисалы үчүн эмне деген аптекалар бар. Ошолордон бизден дарыларды алсын, бизге зависимый болсун, өмүр бою бизден дары сатып алып, ошо муктаж болуп биздин соодабызды жүргүзсүн дегенде болушу мүмкүн деп ойлодум да мен ошол жылдары 2009-2010. Анан мисалы үчүн туберкулездун канча деген түрлөрү бар турабы?
гепатиттин канча бир түрлөрү бар, эмне деген оорулар чыгып атат. Анан свиной грипп дегенде мындай коронавирус да өтө көп нерселер чыгарып атат. Бирок мен билем, Аллах Таала инсанды жараткандан кийин тагдырды дагы, канча жашашын дагы жана иммунитетин дагы койгон да. Анан балага канча бир 2 жашка чыккыча бир 16-18 жол саят экен. 2 жашка чыкканга чейин эле? Чыкканга чейин мен аны изилдегем да. Мисалы үчүн БЦЖ саят экен, туберкулез. Анан гепатит Боткина деп саят экен. Анан витамин К деп коет экен, анын артында эмне экенин билбейбиз. Анан китайский вакциналар Европадан, Америкадан, Россиядан келет экен. Аларды биз лабораториябызда эле жок экен, аны текшерип, бул болот, бул болбойт деп. Союз убагында кээ бир айтат да, биз мурун сайдырчы эле жакшы эле жашап жүрөбүз, күчтүү элебиз, мындай ден соолугубуз деле жакшы дейт да. Бирок ал кезде может лаборатория аябай мындай контроль күчтүү болгон да. Бирок биз уже 92-жылдан бери бизде билбейм, лаборатория деле жок анчалык уровеньде текшере турган. Бул бир жагы. Экинчи жагы, анын ичине тяжелый металлы куйлат дейт да. Ну, как, например, чтобы срок годности сохранить, алюминий немелери бар экен. Я не химик, бирок ошондой нерселер куйлат экен. Ал түзмө-түз органдарга аябай зыян берет экен да. Организмден чыкпайт экен оңойлук менен. Плюс иммунитетин түшүрөт экен. Эми элестетиңиз, бала 18ге чыккыча, 2 жашка чыккыча 18 ооруну киргизип атса, ал бала башын көтөрө алабы андан ары? Ушул жерде маселе, Ушул жерде маселе. Мисалы үчүн мен аябай наблюдательно карап жүрдүм, мен привитый бала менен непривитыйлардын айырмасын билип калгам да. Жөн эле көчөдөн кетип баратып карап, кээде токтоп сурачу элем, балдарыңарга вакцинация кылып атасыңарбы депчи. Меня никто не спрашивал да, мен өзүм эле сурачумун. Анан уулум ооруп калды бир жолу. Ошо биз кылдырбайбыз деп атып, анан мейлчи бир вакцина кылдырып коелучу деп бир өтө көп үстүбүзгө келишти, детсадка албайт, школага албайт деп аябай коркутушту да. Бул көрсө мындай адамды паникага вводить этишет экен да. Анан эми макулчу деп бирөөнү сайдырып көрдүм. Анан айтышты 12 күндөн кийин температурасы көтөрүлөт деди. Хорошо дедим, санадым, 12-күнү действительно температурасы көтөрүлдү. Кээ бирөөнүкү күнү түнү алмаш бала ыйлап аябай ооруйт экен да, сайган күнүн эртеси эле. 12 күндөн температурасы көтөрүлдү, аябай ооруду, больницага алып бардык. Сразу балада жок болчу, жанагындай ангина башталды, плюс стоматит болду. Бала оозулуу болуп, оозунун баары стоматит болду, антмынтты ооруду. Анан 1-2 жаш бала бар экен. Карап, эмне вакцина кылдыңар беле деп сурады да. Ооба, эмне болду десем, все понятно деди, бирок унчуккан жок да. Мен ошол кезде сразу түшүндүм да. Ал балдар деле көбү билет окшойт да бул нерсени. Врачтар. 12 күн мурун кылдыргам десем, все понятно деди да. Андан кийин эле бала ветрянка болду, 6 ай башын көтөрө албай, аппарак болуп ооруп калды да. И ошол кезден баштап мен башка балама эч бир нерсени тийгизбейм деп өзүмө сөз бергем да. Отказной жазам. Керек болсо врачтар менен урушам, анткени айтам, вы гарантию дадите дейт, что мой ребенок не заболеет. Десем, жок, биз гарантия бере албайбыз дейт. Анан балдарга только здоровому ребенку жасалат деп айтылат экен да. А здоровый ребенок оорубаш керек, температурасы болбош керек, жөтөлбөш керек мисалы. А подряд эле берет экен. Анан мен еще билдим, что бул нерсеге отдельно поощрение, жана врачи ГСВ занимаются да азыр. Медсестры сайып, ар бир за привитую каждую голову эме берилет дейт го, мындай. Кандай десем, добавка к этому зарплате. Анан ошол нерседен кийин мен түшүндүм, что бунун артында башка бир нерселер бар. Ошол үчүн менде личное недоверие бар да бул нерсеге. Анткени мен өзүмдүн, например, не хочу подвергать опасности. Алла Таала өзү иммунитетим менен жаратып атса, кээ бир айылда өскөн анча-мынча прививка албай калгандар, мындай тубаса күчтүү балдар болот да. Прививканы ала берген өтө кыйналат да. Анан башка мамлекеттерди көрдүк. Мисалы Швейцарияда же болбосо Саудовская Аравияда деле сайылбайт экен. Турцияда деле аябай бекем карашат экен. Японияда вообще отказались. Кылышпайт экен. Россияда сейчас многие отказываются. БЦЖ вообще сайдырбай атышыптыр. Мындай шаарларындачы. Көп соттошот экен, көп эметишет экен. И бир натыйжага келдим, страны третьего мира дейт.
Ал эмне биздики Кыргызстан, мисалы Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан буларга сайлат. Даже мындай ВОЗ деп коет, жана Всемирная организация здравоохранения. Кандай бир эме менен билбейм, но возят и сайышат да. Күчтүү мамлекеттер бул нерседен баш тартат экен, Германияда. Ошол үчүн биздикилер многие страдают азыр. Аутизм деген бар. Мисалы, жанагы эмне деген оору бар. АКДС деген страшный бир эме бар да. Эле? Вакцинация. АКДС деген ошол коклюш дифтерия столбняк деп сайлат. Үчөө сразу. Ошол сайылганда бул адамдын сразу поражает. Чарчап калган учурлар да бар, балдар, Чарчает. Просто врачебную ошибку доказать очень тяжело, да? Мындай айтканда невозможно. Аны сайганда аппарат нервной системы поражается. Алып келе турган нерсеси, побочкасы бул либо летальный исход дейт, смерть, либо аутизм деп коет да. Бул өтө страшный нерсе. Анан билип туруп, эмне үчүн дегенде биз ненелерибизге врачтар келип айтат экен, азыр баары ооруп атат, школго албайбыз, детсадка албайбыз, балаң ооруп калса анан мага келбе дейт. Ошондон коркуп калыш берет. Анан аябай коркутуп коет, келип анан күйөөсүнө келет, тияка бияка ыйлап жасаталы, мен балам бир нерсе болот дейт, бир семьяда уруш чыгат. Аны айла жок, макул деп сайдырып койгондор көп да. Ошол сиз айткандай нерсени да ойлонуп изилдешибиз керек. бир тааныш бир айтат, ошол балам жашынакай эле болчу дейт, күйлүп келген дейт, анан 3 жашында. Ошол укол салгандан кийин эле ушундай балам дене температурасы көтөрүлүп, ошодон оорчан болуп, ошондо мен азыр 18-20 чыкты дейт, кыйналып жүрөбүз дейт да. Демек, буну дагы сиз айткандай изилдеп, карап көрүп, демек, акыл калчаш керек. Акыл калчаш керек, биздин укугубуз бар. Бизди эч ким кыйнап сай албайт. Это мындай айтканда адамдын өзүнүн укугу бар да. Же сайдырганга, же сайдырбаганга. Эч ким бизди мындай кыйнай албайт. Анткени бул законго терс. Терс келет, Ооба, мен өзүм юристмин, бул нерсени жакшы билем. Жакшы. Анан ушул Айып пайгамбар ооруган сабырдын баатыры деп айтылат. Эмнеге? Ушул пайгамбарыбыз дагы өтө бир мындай сабырдын туу чокусу деп айтылат да. Ушул пайгамбар жөнүндө токтоп берсеңиз. Аюп алейхиссалам бул пайгамбарыбыз болгон да, пайгамбар. Ал пайгамбарыбызды Аллах сынаган да. Атайын оору берип. Атайын оору берген. Бир күндө 10 баласын алып койгон, 13 баласын ушундай Аллах Таала алган да. 70 жыл өтө көп инсандарга жардам берип жашап, аябай мындай азыркы тил менен айтканда авторитет болчу да. Анан Аллах Таала сынаганда ооруп, аябай катуу ооруганда, 18 жылдай ооруган. Эми биз көп эле инсандар билет бул окуянычы, бирок бул окуянын артында өтө көп сырлар жана акылмандуулуктар бар да. Мисалы, хикматтар бар. Аюп алейхиссалам ооруп калган кезде сен бизге оору жугузасың деп айылдан кууп ийишкен да. Айылдын четинде туруп калышкан. Балдары жок, балдары өтүп кетти. Анан ошо карып калган учурда байбичеси менен ооруп, уже эчтекеси калбай калып, анан ошо байбичеси деле айтат да, сен эми пайгамбарсың, Аллахтын сүйгөн бендесисиң. Кайрылчы Аллахка, сага ооруңа шифа берсин дейт. Эми айтат, мен 70 жыл мага бүт болгон нерселердин баарын бир аз ооруп калсам эле сурана берем дейт да. Жанагы билген оорунун артында өтө көп жакшылыктар бар экенин билген да. Оорунун артында өтө көп рахмат жана Аллахтын болгон бир ихсан, сыйлыгы бар экенин сезип билген да. Анан ооруп келип туруп аягында денеси жара болуп, жараларына курт басат. Курт басып келип, ошо курттар тилине жана жүрөгүнө жеткен кезде Аюп алейхиссалам дуа кылат. Робби инни масаниядзурру ва анта архамар рахимин деп дуа кылат да. Эми бул дуасы Аллахым Маниси мен мага оору келди дейт. Сен мага шифа бер, сен райымдысың, мээримдүүсүң деген да. кыска нуска эле. Жана дуасы жана шифасын сураганы бул эмне дейт? Бул мен айыгып алып, тойго барат элем, мен айыгып алып, жыргайт элем, болбосо тегинтет элем эмес. Аллахым, мен тилим менен сага зикир кыла албай калдым.
мен жүрөгүм менен сага ибадат кыла албай калдым. Мен ибадат үчүн мага шифа бер деп сураган экен да. Карабайсызбы? Караңыз, а? Мисалы мен деле бир ооруп калган кезде Аллах менен бир договор түзгөм да. Кандай договор? 2002-би, 2003 жылы. Ооруп калдым, температурам түшпөй койду. Аллах сен мага шифа бер, мен сен үчүн жакшылыктарды кылам дегем да. Күнөөлөрдөн башын тартам деген. Мен оңолом 1 жыл деп ошондо айтып турмун, эсимде. Ошол оору аркылуу Аллах Таала ойготуп, жүрөккө иман берди да. Эми пайгамбарыбыз эмне? Аюп алейхиссалам дуа кылды, Аллах шифа берди. Айыккандан кийин эси даже Аюп алейхиссалам өтүп кеткен болсо, 100 жылдык жашоосу өтүп кетмек, бирок ал жүрөгүндө эмне болчу? Иман болчу. Толук ишеним менен Алланын бейишине кирмек да. Эми азыр бизди салыштырып көрөлү да. Биякта хикмат ушул да. Бизде кандай акыбал? Бизди мисалы үчүн азыр ичибизди сыртка айландырып, сыртыбызга ичибиз киргизсек мындай жана наизнанку, если вывернем, анда биздин жараларыбыз, биздин курттарыбыз 1000 эсе коркунучтуу да. Анткени биздин ар бир жара бул ар бир күнөө да. Ар бир курт бул бир жылан болуп биздин акыретибизди жута турган биздин мындай сомненияларыбыз, жаман ойлорубуз, шүгүрсүздүктөрүбүз, жашоонундай наразы болуп жашагандарыбыздын баары мисалы үчүн бул нерседен келет экен да. Ошол үчүн биз бул дуаны кылганга дагы 1000 эсе мукташтык бар да. Биз 1000 эсе көп кылышыбыз керек. Өзгөчө азыркы учурда, Биз мисалы Аюп алейхиссаламды аяйбыз да, айтабыз. Аюп алейхиссалам ай кыйналган, аябай сабырдуу экен. Катуу ооруптур дейбиз да. Курт десең жүрөккө чейин, тилге чейин жетти дегенде биз эмне болобуз? Биз мындай мээң токтойт да. албайсың. Эсте албайсың, акылың жетпейт. Биздин андан дагы чоң күнөөлөрүбүз бар да азыр. Тилекке каршы. Ошол үчүн биз көп дуа кылышыбыз керек, көп кайрылышыбыз керек. Мисалы үчүн ооруну дейт, бул айтат да, ар бир кыйынчылык оору бул эгер диний болбосо дейт, анда бул рахмат деп айтылат деген да. Альхамдулиллахи аля кулли хал сивал куфри ва залал дейт да. Хвала Аллаху в любом состоянии. Кандай абалга түшпөсөң дагы сен шүгүр айтышың керек. Сен Аллахты макташың керек, улукташың керек дейт. Бир гана капырчылык жана адашкандыктан башка дейт да. Эгер сен адашып жүрсөң альхамдулилля деп айта албайсың да, туура? Сен ооруп калсаң альхамдулилля дешиң керек. Анткени сен наоборот сени ойготуп атат. Сени туура жолго салып атат. Мисалы азыр жаштар бар. Жаштар мен устазыма кайрылыптыр да. Келип алым киши болгон. Дуа кылып коюңузчу. Биз ооруп атабыз десе, мен силердин абалыңарды карап, мен силерге боорум ачыбай эле деген да. Кайра тескерисинче мен силерге мындай боорум ачыбай эле дейт, силерге дуа кылгандай дейт. Анткени силердин классташтарыңар дейт, силердин досторуңарды карасам, алар ден соолугу бар дейт, бирок акыретти унутуп, тиякта биякта бузулуп жүрүшөт дейт. А силер болсо дейт, дагы мындай Аллахка жакын болуп, акыретти ойлонуп, силер мындай дуа кылып койгулачы деп келишиңер дейт. Бул мындай жакшы нерсе да. Силердин ооруңар дейт, силердин руханий ден соолугуңар дейт. Силердин классташтарыңардын, силер менен тең туштарыңардын ден соолугу дейт. Алар үчүн оору дейт. Элестетиңиз? Руханий оору да. Керемет жооп бериптир, Керемет жооп берген. Анткени ойлонуп көрсөк, азыркы жаштарды карасак, оорубай жүргөндөр эмне кылат? Мушташат, күчүн сынайт, бийлешет, дискотекаларга барат. Ошол Аллах Таалага берген жаштык ниматын туура эмес колдонуп, кайдыгерликке кирип, күнөө иштегенге бир себеп болуп атат да. Жакшы агай, суроолор өтө көп келип атат элден. Кийинки суроолорго өтсөк, ушул гусул алганда ооруп калуудан же оорусунун күчөп кетүүсүнөн корксок кандай болот? Гусул алыш керек, же албаш керек, же дарат алыш керек деген маселе окшойт. Ооруп калса, эгер өзгөчө аял затына дагы байланыштуу жанагындай. Ооба, эми мисалы бул фыкых маселелерди анча мен көп эметпептирмин, бирок биле турган нерселерибиз.
Мисалы адам сууга колу тийип ошол нерседен мисалы үчүн ырбап же болбосо кайра ооруп кала турган болсо, ооруп аткан кезде таяммум алып койсо болот. Таяммум деген эмне? Таяммум деген мисалы үчүн бир ташты же бир мындай таза топуракты алып келип, өзүнүн ала турган эмеси бар да, фарыздары бар. Ошол ниет кылат биринчи таяммумда. Бул дарат өкүмүнө өтөт да. Гусул менен дарат өкүмүнө өтөт. Колду ошол эмеге чаап туруп эле биринчи бетин, анан колун сүрүп коет, болду. Ошол менен намаз окуйт. Демек оорусуна зыян келбеш үчүн, Ооба. Кийинки суроо келип атат. Өйдө тура албаган же өйдө турганда сыркоосу күчөй турган адамдын намазын отурган жерден окуса болобу же жаткан жеринен окуса болобу деген маселе. Ооба, отуруп окуса болот, жатып окуса да болот. Жүзүн кыблага буруш керек. Анан элестетип, мындай сажда, руку кылып аткансып, мындай намазда кандай окуса, ошол сыяктуу эле окуйт. Көз менен деле мындай, баш менен деле бир аз болсо да ийкеп, же болбосо бир аз эңкейип, ошол нерсени жанагы окуган сыяктуу элестетип, ошентип окуса болот. Көз мончок тумар тагынганга болобу дейт. Көз мончоктордун максаты назар тийбесин, көз тийбесин деген нерсе да. Туурабы? Негизи эгер көз мончок тагына турган болсок, анда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол нерсени бизге көрсөтмөк да. Тагынмак мисалычы, же болбосо сахабалардын айтмак тагын деп. Бул нерседе бир адашкандык бар да. Мисалы назар өзү акыйкат. Көз тийген да акыйкат. Бар нерсе. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам назар инсанды кабырга, төөнү казанга киргизет деп айткан. Назар, Назар. Кээ бир кишилердин назары аябай коркунучтуу болгон да. Ошол назарды кетире турган жолдору бар. Жана назар тийбей турган дубалар бар да. Ошол үчүн мисалы үчүн бизде мисалы кыргыздарда бар го көз сыйпап коюш. Ооба. Мен ошону ойлонгом да, мындай кандай деп эметсем, ошо бир устаздан бирөө, бир байкелерден бирөө айтып калды. Ушундай Усман радиаллаху анху бир баланы, кичинекей баланы көрүп туруп айттыр, бул баланын ата энеси кайда чакыргыла деген да. Анан эмне болду десе, бул бала өтө татынакай экен, жүзүнө бир нерсе көз шыбап койгула деген да. Ошол назар, ошол кемчилиги көрүнсүн, ошо кемчилигине эметип, көз тийип, назары тийип калбасын деген да, назар уруп койбосун деген да. Демек биздикилер ошондон алган экен да. Ошол нерседен алган экен көрсө. Кээ бирөө кызыл жип байлап коет, кээ бирөө жанагындай көз мончокторду эметет, анан көз мончоктун эмеси түшүп калса, мага көз тиймек, ушулга тийип калды, түшүп калды дешет. Бул туура эмес да. Анткени бул максаты жанагындай отвлекающий маневр сыяктуу кылып атышпайбы? Ооба. Бирок билиш керек, бул Алладан экен. Анча-мынча нерсени эркек скромный кийиниш керек дейт. Мисалы үчүн жана жибек, шелк кийген болбойт туурабы? Эркектерге. Алтын тагынган болбойт дейт. Күмүш тагынса болот. Ошол нерселер мисалы үчүн биздики аябай эле суллап, бизде особенно Кыргызстанда мисалы үчүн бир аз машинеси бир аз чийилип калса эле, жок деп барып аябай жасатып, жалтырап туруш керек. Бул да назар тийип калышы мүмкүн да. Мисалычы, өзүңдү да аябай мындай чаң жугузбай, анчалык даражада бир аз кемчилигин көрүнүп турса, менимче бул жакшы нерсе да. Анан баарын кычыратып жасап алып, анан аябай сулланып алып, анан көз мончок тагып алганың бул мындай логика терс болуп атат да. Ошол үчүн бул нерсени абайлаш керек, ширк деп коет. Мындай Алладан башка дагы бир нерсеге сыйынып, Алладан башка мени көз мончок сактайт дей турган болсоң, бул кечирилгис күнөө да. Демек биринчи Аллага тобокел, Аллага ишенип, анан бүгүнкү темабыз урматтуу телекөрүүчүлөр, ошол оорулар жөнүндө сөз кылып атабыз. Ошо насихатта, марбада, түз эфирде биздин суроолорго, элден келген суроолорго талай агай жооп берип атат. Анан биздин убактыбыз барган сайын карап баратат. Бул өтө чоң тема. Анан бизде азыр ушундай нерсе бар, кээде каалайбызбы, каалабайбызбы? Мусулмандар сиз айткандай бул Кудайдан келди дешет.
Анан ооруганда ар кандай шифасын издөө үчүн ар жакка барышат. Кээ бирлер табипке барышат, врачка барышат, анан дем салдырышат. Анан кээде врачтар өстүр айтат экен, дем салдырсаңар да жакшы болот депчи. Кээде тескерисинче. Анан ушул хижама боюнча дагы айтып берсеңиз. Хижама бул өзү пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи вассалам, Жабраил алейхиссалам өзү нерсени айткан экен да. Хижама сүлүк, Ооба, мен жакшы билбейм, даже көрсөтүп берген дегенди айтышат, же болбосо кыл деп айтышат, ушундай нерсе бар да, мен бул нерсени жакшы билбейт экен, бирок лечениялар болот, алардын эң одно из лучших лечений это хижама деп айтылат экен да. Кровопускание дейт. Сөзүңүз кылдырасызбы? Мен жылда 1 же 2 жолу кылдырам. Кылдырасыз. Мындай адам кадыресе жеңилдеп жеңилдейт. Анткени бул вредная кровь, мертвая деп коет, подкожный кан да. Бул жанагы кандар бөлүнөт да. Венозный, артериальный деп, анан жана подкожный бул ошо кыймылдабаган жерлер, же болбосо ошо арка бирге мындай адам ар кандай нерсени жеп, химикат жеп, же мындай денесине зыян келе турган нерселердин баарын ошо хижама аркылуу чыгарып койсо болот экен. Жана анча-мынча руханий ооруп калган, анча-мынча жанагындай жин шайтандардын зыянына учурап калган кезде ошол нерселерди да хижамада бир лечение дейт да. Анткени жаман кандар чыгат, хижама кылып аткан кезде эми бизде обычно кандай кан чыкты, кандай экен, тигиндей экен, мен ушундай ооруп аттым эле, башым ооруп атат деп көбүнчө Курандын аяттарынан окуп туруш керек. Дуалардан окуп туруш керек, зикир кылып туруш керек, ошол учурда. Ошол кезде өтө көп пайдасы бар. Жакшы. Сизге чоң рахмат, Алла разы болсун дейт. Кудай таала малыңызга, жаныңызга, амалыңызга береке берсин дейт. Мен түндө туруп кыйкырам, кээде басып кетем. Ушул ооруга кандай шифа, кандай багыт айтасыз дейт. Бул биз билген руханий жана материалдык оорулар бар да. Материалдык оорулар көбүнчө бизге ошо белгилүү оорулар да. Аларды врачтар бизге диагноз коюп, ушундай деп өзлөрү жана эмесин жазып берет. Руханий оорулар бул психический оорулар деп коет. Жанагы назардан келген оорулар болуп калат, сыйкырдан келген оорулар болуп калат. Бунун баарынын өзүнүн дагы көбүнчө ошо Курандын аяттарынан жана рукиялар бар. Ошолор аркылуу инсан ошол жолу менен дарыланганы дагы жакшыраак деп ойлойм да. Анткени биз руханий оору негизи любой материалдык оорунун дагы тамыры көбүнчө руханий жактан келет да. Ошол келип аткан кезде биз мисалы үчүн ошо кыйкырып же болбосо түнү басып кетип жана лунатик деп коет го, ошо лунатик болуп эметкен, бул дагы бир нарушениялар да. Специальный дуалар болот, мисалы үчүн сакина деген бар. Ошо сакина деп издеп көрсөңөр, жевшен деген бир жакшы бир дуалар бар. Ошол жевшен деп издеп эметсеңер, ошол жакта сакина деген бар. Ошол анан дагы ошол дуаларды 19 жолу окулат да. Эсептеп, Ооба, мен азыр окуп берсем деле болот болчу, бирок ошолорду биз окуп турабыз да. Бул анткени анча-мынча. Бул канча убакыт кетет окусак? Окусаңыз. Жарым саат, 1 саат. Бизде 19 мүнөт убактыбыз бар. Ооба. Ошол демек Куран менен, аяттар менен, мисалы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне болгон? Жатып калат да, ооруп калат. Ооруп калган кезде алдына баш жагына бир периште келет, бут жагына бир периште келет, анан экөө сүйлөшөт да. Эмне болду деп сурайт. Что с ним дейт да. Анан его на нем сыхыр дейт да, сыйкыр дейт. Анан эмне болду эле десе, ушундай семействодан ушундай бала алып, чачын алып, жана гребин деп коет го, тарагын алып туруп, кудуктун астына ыргытып ет дейт да. Под корой дейт да, жана эменин астына коюп, анан ошону барып Аббас радиаллаху анху менен Хазирет Алиге айтат окшойт, ошол экөө барып алып келип, эмне кылат? Анан ошону жандырар да, Фалак менен Нас деген аят түшөт да. 113-114-сүрө. Ошону окуганда жазылат да, сыйкыр жазылат. Демек ошолорго да кайрылыш керек. Ошо именно дем салгандарга да барып көрүңүз. Анан ошол мен түнкүсүн уктай албай калдым, ошол түндө жалгыз жаткандан корком дейт. Ошого кандай кеңеш бересиз дейт. Кечинде Ясин сүрөсүн же Бакара сүрөсүн телефондор бар да, телевизорлор бар. Ошонго коюп коюп эле,
ошол нерсени коюп туруңуз, өзүңүз да Куран окуп, Ихлас, Фалак, Насты окуп өзүңүзгө үйлөп коюп турсаңыз, иншалла Аятал Курси мисалы, бул тууралуу өтө көп хадистер бар, ошолорду окуш керек, колдонуш керек. Кечинде жанагындай майлуу тамактан кийин оозуңузду обязательно чайкаңыз, кийинип жатканга аракет кылгыла, анан шторлорду жаап жаткыла. Жана орус кемпирлер деле жана христиандар билесиңер да. Ставни деп жана терезелер жана жыгачтан жасалчу эле, сыртынан жаап койчу да, күндө жаап, эртең менен аччу. Биз дагы шторлорду ар дайым ачып жаап турушубуз керек. Мунда пайдасы көп. Анан суроолор өтө көп келип атат. Ошондой болсо дагы ошол биздин Аюп пайгамбарыбыздан дагы бир токтолгубуз келип атат. Ошол бүгүнкү ошол биздин жалпы угуучулар, көрүүчүлөр саба кыла турган бул жерден сабырдуулукту алсак болот экен, дагы күнөөлөрдүн кечирилиши. Кудай Тааланын жакшылыгы деп билет экенбиз, дагы эмнелерди атасак болот? Мисал үчүн дагы бизде бир өтө маанилүү нерсе бар. Айтыңыз. Бул биз ооруга келгенде, мисал үчүн эмне кылат экенбиз? Бул чыныгы оору болот экен. Анан жана убайым бар го? Убай тартат. Жана внушение деп коет го, самовнушение болуп, ошол нерсе менен дагы биз көп кыйналат экенбиз да. Ошол тууралуу айтып кетейин. Оору чыныгы оору бар дейт. Бул ооруп калган кезде Аллах Таала бул дүйнөнү өзү бир аптекадай кылып жараткан дейт да. Ошол жерден изденип дарыларды алып, таап ичиш бул шариатта уруксат нерсе. Шифа алыш. Шифаны издеп ичиш бул шариатта уруксат. Бир гана шарты бар. Таасири жана шифасы бир гана Аллахтан деп билүү. Бир нерсе ичип атканда я шафи, Алла шифа бер деп ичесиң да. Аллах Таала таасирин да шифасын берет деп билүү. Экинчиси бул жанагы внушение менен ооруп, ооруну өтө чоң паника кылып алып, мен мына башым ооруп калат окшойт, мен ушундай окшойм, тигиндей окшойм деп, анан эртең турбай калам же болбосо ошол аябай мындай руханий өзү сыгылып кетип ооруган адам, булар эмне болот? Ушинтип атып чыныгы ооруга айланып кетет да. Врачтар деле айтчу эле мурун, билесиңер, главное поверьте депчи. Ишениш керек айыкканга деп. Бул да Алладан экен билгенден кийин уже шифасы да Алладан келет деп биз дуа кылышыбыз керек жана сабыр кылышыбыз керек. Эми ошол кезде ооруп калган кезде оору көбүнчө 6 себептен болот дейт. Алар кайсылар? 6 себеп. Биринчиси бул эме дейт, суистималат дейт. Туура эмес колдонуу бир нерсени. Мисалы, шекерди же болбосо ошол эле таттуу нерселерди, же туздуу мисал үчүн же майлуу нерселерди туура эмес колдонуу, ашыкча чыгат. Же болбосо ошол эле бир нерсени туура эмес колдонуу деген нерсе жана биз ысраф жөнүндө деле өтпөдүк беле. Ошол сыяктуу бир нерсе бар, бирок сен аны ашыкча колдонсоң, бул туура эмес колдонуп каласың. Биринчиси. Экинчиси бул ысрафтан болот дейт. Үчүнчүсү бул хатият деп коет, каталардан. Анан диетасыздыктан келет дейт. Жана бузукчулуктан келет дейт. Мисалы, анан невнимательность деп коет го. Дикатсыздык, невнимательность. Сен бир нерсени мындай көп жана халатный отношение, мисалы, заводдо иштесең, бир колуңду алдырып аласың, чарыкка алдырып же бир жака алдырып, бир жериңди кесип аласың, бир жерден туура эмес нерсе кылган, ушул себептер да. Бул себептерди ошол үчүн биз, демек, бизге аманат болуп дене берилгенден кийин биз да ошол аманатка бекемирээк болушубуз керек. Анткени биздин денебиз бул темирден жасалган эмес да. Же бир катуу бир таштан жасалган эмес да. Биздин денебиз өтө морт да. Бирок ошону Аллах Таала мындай өзү иштетип, өзү эметип атат. Биз да ошол нерсеге көңүл буруп, ошол аманатка жеп атканда ойлонуп бир нерсени жеп, суу ичип атканда да туура сүннөт менен колдонуп. Мисалы, мусулмандар эмне үчүн көп оорубайт дейт? Сүннөттү карманса. Биринчиси, тамак ичердин алдында ар дайым колун жуйт дейт. Биринчи сүннөт. Экинчи, тамак жегенде дагы ушул жерде тое жебейт. Талайга сөзүңүз болсо, кол жууганда ошол колду арчыш керекпи, арчыбаш керекпи? Сүннөт боюнча колду жуугандан кийин арчыбай, ошол өзү бир пленка болот турбайбы сыртында, ошол нерсени баягы мындай бири-бирине мындай тийгизбей турганда бир температура пайда болот, ошол пленка өзү
эметилеткен да. Ошо колдон келишинче сүрбөй эле коюш керек дейт. Өзү кураган жакшы. Анткени бул бармактардын учунда да бир уу бар да. Ошол уу өзү менен кол менен жеш өзү сүннөт дейт да. Ошол уулар тилге тийип, ошол именно бизде ашказанда ар кандай бактериялар болушу мүмкүн да. Ошол эле мисалы хеликобактери пилори деп коет, жана язванын бактериялары. Ошолор кетиш үчүн, ошолорду өлтүрүш үчүн бул уу жетиштүү болот дейт да. Мисалы инсанды кашкыр, адамды кашкыр жеп кетсе, ал бармактары калып калат дейт. Же болбосо сен бир балапанды кармасаң өлүп калат да. Анткени ошол уусу өтүп кетет. Колдун уусу бар да. Ошол колдун уусу биздин ден соолукка пайдасы бар да. Анткени Аллах Таала жөн жараткан эмес да. Демек ошол нерседе анан отуруп ачка болбостон жебейт дейт. Улам арт артына тыга бериш да бул туура эмес да. Үчүнчүсү ошол жегенде да өтө тое жебейт. Тойбой, Бул да өтө маанилүү да. Көбүнчө биздики эмне ошол көп жеп алып, кыйналып, анан жана ашказандар бул өтө чоң бир процесс да, пищеварение. Ошол нерсеге да көңүл буруш. Сиңире албай, Сиңире албай. Бизде азыр токчулук заманы да. Ачка калган киши деле аз, көбүнчө ошо сиңире албай курсак байлап, айрыкча ошо эркектерибиз бир 30тан баштап эле курсак байлап баштады. Өзгөчө той аштар учурунда азыр Бир отурганда 6 саат, 7 саат жейсиң, бул ден соолукка аябай зыян да. Демек биз баягы аманат болгон ден соолукка кээде кыянат жасап атпырбыз да. Эми Аллахтын ниматтары чексиз да. Ичип жеп шүгүр айтыш үчүн берилет, бирок ошону да биз туура эмес колдонуп алсак, оору алып келиши мүмкүн да. Ана кээде өзгөчө ушул той аштарда да ушундай стакан кармап сүйлөйбүз го, ден соолук болсун депчи. Бул терс. Такыр, Бул динге да терс, сүннөткө да терс. Мисалы үчүн бизде пайгамбарыбыз айтат, орозо кармап ден соолугуңарды чыңдап алгыла дейт. Демек баарына мен совет берем, орозо кармайлы. Балакатка толгон балдардан баштап карып калганга чейин ден соолук эгер мүмкүнчүлүк берсе, бир 3 күн кармап көрүш керек да. Кээ бирөө айтат, коркот да, мен орозо кармай албайм, анткени чыдабайм депчи. Бир 3 күн кармап көргөндөн эле билинет. Ол Алла Таала өзү жеңилдик берет, ошо орозонун да керемети бар. Талагай, 1 саат тез эле өтүп кетти. Канча суроолорубуз калып кетти. Көп суроолор калып кетти окшойт. Анан убакыт деген ушундай экен. Соңуна келип калды. Алтындай болгон убактыңызды бөлүп келип, жумуштарын баарын таштап келип, ушул жалпы Марванын көрүүчүлөрүнө, насихаттын угуучуларына оорулар деген темада ушул жалпы элден келген суроолорго жооп бердиңиз. Кудай ыраазы болсун. Жалпы ушул эл журтуңузга каалоо тилегиңиз болсун сизден. Тилегибиз ошо Алла Таала ооруп аткан инсандарыбызга шифай камил берсин. Толук шифасын берсин. Жана ойготсун да. Оору өзүнүн бир милдетин аткаргандан кийин ал да кетет. Жана өзүбүзгө биз оору каалабашыбыз керек. Бул сүннөткө да айкыр. Эгер берилсе, ошол нерсеге да шүгүр айтып, Аллах Таалага дуа кылып, шифасын тилешибиз керек. Ар бир нерсени Алла Таала жараткандай эле, ар бир нерсенин акылмандуулугундагы, ар бир нерсенин максатын билет. Мен каалоорум Аллах Таала бизге узун өмүр, нөмөлүү өмүр берсин, ден соолуктуу өмүр берсин. Ден соолук бул бир байлыктардан да. Бул бир Аллахтын ниматы. Бирок ошону түшүнүш дагы бир андан чоң бир нимат да. Аллах Таала ошо бизге ошо оорунун акыйкаттарын түшүндүрсүн. Жана ар бир нерседе ооруп калсак дагы, оорубасак шүгүр айтабыз. Оорусак дагы ошол нерсени түшүнгөн үчүн Аллах Таалага дагы шүгүр айтышыбыз керек. Эми каалоо тилектерибиз ошол Аллах Таала бизге жакшылыктарынан берсин, иманынан берсин, ден соолук берсин, ата-энелерибизге узун өмүр берсин, бала чакаларыбызга туура жашоо насип кылсын. Ошол оорунун да хикматтарынан ошо силерге да Аллах ыраазы болсун. Чоң рахмат. Ушундай бизди чакырып анча-мынча билген нерселерди, окуган нерселерибизден ошо элибизге, жерибизге бир пайдабыз тийсин деп бир аз айтып кеткен дагы бул бир Аллах Тааланын болгон бир пайгамбарыбыз бизге айтып кеткен бир аманаттарынан болуш керек. Ошол рахмат сиздерге. Чоң рахмат. Алтындай болгон убактыңызга Кудайым мал жаныңызга, аманыңызга береке берсин. Урматтуу угармандар, урматтуу көрөрмандар, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келди. Бүгүн биз оорулар жөнүндө сөз кылдык. Ошол биздин коноктун буюрса жакшы жоопторунан Кудай Таала ден соолугуңузга Кудайым шифа берсин дейбиз. Үйүндө ооруканада ооруп жаткандарга Кудай Таала ден соолук берсин.
Эң эскиси ошол Кудай Тааланын мыйзамы менен жана пайгамбарыбыздын сүннөтү менен жашасак, биз негизи эле ийгилтер жететкенбиз. Жана ошондой эле бүгүнкү ошол таалим программасында балким ооруп аткандарбы же балким ошол өзүбүз үчүн, ден соолугубуз үчүн Айып пайгамбарыбыздын өмүр баянын окуп койсоңуздар, балким дагы тагыраак жоопторун аласыз деген ойдобуз. Кудайым ооруп аткандарга ден соолук, шифа берсин. Кийинки таалим программасынан жолугушканга чейин элибизде, жерибизде тынчтык, эч ким оорубасын. Ассаламу алейкум.